Сделка ачабыз. Балансыбызда 1954 доллар. Азыр бизде бул жакта проторговка болуп атат, и именно проторговкадан 1 мүнөттөн ачабыз, достор. Беш сделка, 200 доллардан. Давайте эмесе, кеттик. Бир сделка, эки, үч, төрт, беш сделка, 200 доллардан, 1 мүнөткө кетти, достор. Технический анализ: бизде бул жерде 15 секунддук таймфрейм. 1 мүнөттүк таймфреймге которулсак, бизде мындай проторговочка болуп атат, достор. Бизде восходящий тренд болгон, далее бизде, көрүп тургандай эле, заторможение болуп атат графика, и сделкабызга бизде дагы 40 секунд бар. Давайте байкайлы, кантип сделкабыз жабылат экенин. Мен ойлоп атам, уверенно бул сделкабызды плюска жаап кетебиз деп, анткени мынакей дагы бир сигнал чыкты, продать, и көрүп тургандай эле, график уверенно астыга кетти, достор. Сделкаларыбыз уверенно плюска жатты. Акыркы секундтар, и биз сиздер менен плюс канча 1 доллар зарабатывать этип атабыз да. Мынакей, баардыгы сделкабыз плюска жабылды. Плюс 100 доллардан алып атабыз, и получается 450 доллар зарабатывать эттик, достор, бир эле минуттун ичинде. Мен байкабай калыптырмын, бул жерде выплата 52 эле процент экен эле, ошон үчүн биздин доходубуз 100 эле, 104 эле доллар болуп калды.